Ал дос деген сөздү колдонбой туруп, этиканын негизинде дос эмес, мурунку мамлекеттик ишмер катары айтыш керек. Сооронбай экөөнүн достугун бизге даңызалаганын кереги жок. Анан Сооронбайга үйрөтүп атам, мынтип атам, басмайын тартып атам. Жок. Ал ишке эми кирдиби? Элдин ишенимин актайт. Биз ишенебиз ага. Акчаңыз ким? Себеби кара апайым калк ишени ушулга алып келген. Bir ele SDPK ийгиликти жараткан эмес, жалпы Кыргыз эли, Кыргызстан эли, көп улуттуу эл жараткан ийгилик болгон бул. Муну келип туруп бүгүн bir ele SDPK дебейт. Ошон үчүн биз мынандай басып кетип атабыз. Менин атым Омар Туратбек Шабданович Каракулжа. Дагы суроо. Эмнени сүйлөдү? Жээнбеков жөнүндө. Конкреттүү. Жээнбеков жөнүндө бул байланыштырып атат. Премьер убагында ошол теске ушул депутаттар акча караган дейт. А эмне үчүн ачык айтпайт? Эмне үчүн кумтөрдү азыр ачык айтпайт, андай айтат деген Алмаз Шаршенович айтсын. Мындай болгон кумтөрдү доконца изилдеген мындай болду. Тести элге айтсын ачык. Мынандай болду. Тесттин жаңылыштыгы мына Кыргыз элинин астына бардыгын отчет берсин. Саламатсызбы айлар. Делегат сержент кандай талкууланды? Бүттүбү? Регионда съезд баягы деги тоталитарлык замандай болуп туруп, эч ким бизге мына Аксакал экөөбүз кат жүзүндө суроо бердик Алмаз Шаршеновичтен. Бизге запрет берип туруп, эртең понедельник күнү офиске баргыла деп койду. Биз офисине барганга шартыбыз жок. Эртеге учуп кетебиз. Кайсы райондон келген делегат? Биз Ош облусунун Кара Суу районунан ушул биз 2 жол кошуу окуясында 2 жол революциянын баатыры. Мен убагында Тезекбаев Кушбак Тезекбаевич жүргөнбүз буласта. Бакиевтерден кырсык көрүп мен 3 жыл түрмөдө отуруп келдим. Мен ошону айтып, азыр партия кайсы жолго кетип атабыз? Эмнеге закрытый болот? Эмнеге филармониядан өтпөйбүз деген суроолорду берсем, ответ ала албадым. Анан биз азыр шайын да карабадык, башкасын да карабадык. Азыркы бул партиянын максаты президентти и ошонун айланасындагы адамдар талкалаш экен. Биз уже алардын речинен бардыгын түшүндүк. Мен Сокой досума күндө айтып атам, ал туура эмес кетип атат дейт. Сооронбай Шарипович иштегенден бери мына биз өзбек коңшу мамлекет менен 25 жыл катташпай калдык эле. Азыр эркин катташып соода жүрүп атат. Ошто сонун акыбалга келди. Мына Казакстандагы мамилени өзүңөр көрдүңөр. Абдан чоң биздин Кыргыз элине болгон жаман мамилени Сооронбай Шарипович укмуш жакшы мамилеге алып келди. Мына Түркияда Алмаз Шаршенович өзү ооруп калып, бир уколго албай коюп туруп Россияга учурган Түркия ушул неделеде азыркы президенти Сооронбай Шариповичти чакырып атыптыр Түркияга. Булар менен да жакшы мамиле болот. Бул киши эл менен карапайым айылдан чыккан азамат. Бул Кудайдан корккон, мына азыр көрүп атасыңар, белинке саат 9-дан 11-ге чейин жабылбай атат. Эл эркин басып, эркин ишке барат. Бул съездин айтсаңыз, жакшы жактарына айтыш керек экен. Ушул кишиге экс-президент менин досум кээде туура эмес жолго кетип атат. Мен ошону мынтип атам, антип атам деп аябай кыжырланды. Бизге ошол жаккан жок. Биз ошол себептен азыр чыгып кетип атабыз.